Саламатсыздарбы, сиздер көрүп жаткан Лондон BBC кыргыз кызматы. Соңку эл аралыктагы спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Алеппонун козголоңчулары кармаган аймактарынан 10 миңдеген кишилер качып чыгышты. Алардын бири башынан өткөнүн айтып берди. Терүүбү же жокпу? Өзбекстандын маркум президенти Ислам Каримовтун небереси BBC менен маегинде камактагы апасы тууралуу маалымат берди. Көпчүлүккө таанымал Nokia телефону кайра келүүдө. Ошондой эле космоско альтернативалуу саякат. Булар бүгүнкү клик берүүбүздө. Бириккен улуттар уюму Алеппонун козголоңчулар кармаган аймагынын калдыктарына гуманитардык жардам жеткирүү үчүн 4 коридор ачуу тууралуу Орусиянын сунушун караштырууда. Эбегейсиз кыйроого учураган бул шаардан колунан келгендин баарысы кетүүгө умтулуп жатат. Гуманитардык коридор ачуу боюнча мурунку аракеттерден майнап чыккан эмес. Бул кандуу согуш Алеппону кайда алып барарын эч ким билбейт. Бирок согуш өзүнүн каардуу изин калтырганы анык. Алеппонун батыш чеги кыйраган. Бир учурда жашоо кызуу жүргөн көчөлөр урандыга айланган. Козголоңчулар көзөмөлдөгөн шаардын чыгыш тарабында кармаш күчөдү. Иран жана Россиянын колдоосуна таянган Сирия армиясы анклавга улам териңдеп кирүүдө. Козголоңчулар топторго бөлүнүп, каршылык көрсөтүүгө бел байлаган. 6 жыл бою уланып келаткан согуш эң ири гуманитардык кризисти жаратты. 10 миңдеген адам мамлекет көзөмөлдөгөн Алеппонун батыш аймагына качып, баш калкалап калды. Бирок бар эле кыйынчылыкка дуушар болууда. Мен балдарым жана өлкөм үчүн абдан тынчсызданып жатам. Сирия 5 жыл мурдагы абалына кайтып келишин каалайт элем. Ал учур коопсуз жана тынч жашоо эле. Улуттар уюму Женевада дагы бир ирет бардык тараптарды Алеппонун тургундарын, өзгөчө тамак аш жана дары дармек тартыш болуп турган Алеппонун чыгыш тарабында камалган элди коргоого чакырды. Орусия аймактагы тараптар менен сүйлөшүп, камалып калган адамдарды чыгарып кетүү үчүн 4 коридорду колдонууну сунуштады. Батыш Алеппого кыш түшкөнү калды. Атышуунун добушу угулуп турат. Жашоо кадимкидей көрүнгөнү менен аткылоодон, кыйынчылыктан эч ким кутула албады. Күн сайын бирөө өлөт. Бул жолу чыгыш Алеппода белгилүү клоун аба чабуулунда курман болду. 24 жаштагы Анас Аль-Баша балдарды күлдүрүп, каардуу күндөрү элдин көңүлүн бир аз болсо да көтөрүп келген. Келаткан дем алыш күнү Өзбекстан жаңы лидерин шайламакчы. Бийликте узак турган президент Ислам Каримов дүйнөдөн кайткандан кийин анын кызы Гүлнара Каримова эмне болду деген күдүктөнүүлөр күч алды. Каримова дээрлик 3 жылдан бери үй камагында болгон. Анын уулу Ислам BBC менен Лондондо болгон эксклюзив маегинде апасынын абалы тууралуу кабатырлануусун билдирди. 2014 жылы Гүлнара үй камагына алынган. Бул сүрөттөр аны жашыруун кызматтын офицерлери кармап кетип жатканын көрсөтөт. Андан бери баласы аны көрө албай келген. Ал BBC'ге апасынын амандыгы тууралуу абдан тынчсызданып жатканын айтты. Азыркы учурда ал тирүү эмес деген ушак жүрүп жатат. Бирок андай эмес да. Мен 21 кылымда Гүлнара кайсы жакта деген жөнөкөй суроого эмнеге жооп бере албай жатканын түшүнбөйм. Мейли үй камагына алынган дейт. Эмне үчүн? Канча убакытка? Кимдин көзөмөлү астында? Көпчүлүк өзбектердин көңүлү бул дем алыш күндөрдө өтө турган шайлоого бурулуп калды. Анда Мирзияевдин жеңип чыгышы күтүлүүдө. Мирзияевдин бул башалмандыкты токтотконго күчү жетет. Ал менин чоң атама аябай берилген киши эле. Ошентсе да президент болуп шайлангандан кийин өзгөртүү киргизет деген үмүттөмүн. Өзбекстан Каримовдун доору бүткөндөн кийин кандайча өзгөрөт айтуу кыйын. Бирок кийинки президент Гүлнара Каримованын маселесин кандай чечкени кийинки өзгөрүүлөрдүн кандай болоруна белги берет. Түз эфирде BBC'ни көрүп жатасыздар. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Ливиянын баш калаасы Триполиде кечээден бери бири-бирине атаандаш согушкерлер чабышууда. Бири дегенде 8 киши өлүп, арасында жөн жай тургундар да бар. Бул кармаш эл аралык чөйрөнүн колдоосуна таянган өкмөт бийлигин орнотууга аракет кылганга карабастан, Ливиядагы коопсуздук кырдаалы өтө начар экенин көрсөтүүдө. Европанын полиция бөлүмү Европол өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топтун согушкерлери европалык өлкөлөрдө чабуулдарын күчөтүшү ыктымал деп эскертүүдө. Анткени жакынкы чыгышта бул топ алсырап баратат. Чет элдик согушкерлер Европага келип, Сирия менен Ирактагы ыкмаларын колдонушу мүмкүн, деди Европол.
Орусиянын коопсуздук кызматы чет элдик чалгынчылар Орусиянын финансылык системасын бузуш үчүн банктарга каршы кибер чабуулдарды пландап жатышат деп билдирип чыкты. Пландалган чабуулдарда колдонулчу компьютерлер Нидерландта жайгашкан, алар Украинага таандык экен, дейт Орусиянын коопсуздук кызматы. Жердин үстүнө 30 километр көтөрүлүп учкан кандай болмок? Ал эми Nokia'нын жаңы смартфону кандай чыкты экен? Бул жана башка технология жаңылыктары апталык клик берүүбүздө. Да дүйнөнүн эң алдыңкы уюлдук телефон компаниясы Nokia 2017-жылы смартфон рыногуна кайрадан киргени жатат. HMD Global аттуу жаңы компания смартфон индустриясында Nokia кайрадан популярдуу болоруна ишенет. Аталган финляндиялык компания Nokia Microsoft'ко 2014-жылы телефондук бизнесин саткан. Netflix колдонулуучуларына фильмдерди жана ТВ шоуларды түз эле жүктөп алууга мүмкүнчүлүк бере баштады. Аталган сайт мурда мындай мүмкүнчүлүк түзүп берүү кыйын экенин билдирген. BBC iPlayer, All 4 жана Amazon Prime Video сыяктуу башка видео тиркемелер колдонуучуларга контентти жүктөп алып көрүүгө шарт түзүп берген. WorldView аттуу космостук компания туристтерди жерден 30 километр бийиктикке учуруп келүүнү пландап жатат. Мындай саякат жердеги жашоого жаңы көз карашты пайда кылат, дейт мурдагы космонавт Рон Гран. Жогорку бийиктикте учкан гигант шар баллондор 2 башкаруучу жана 6 кишини батырат. Ал гондола кайгысмал устунга карматылат. Алгачкы саякат 2018-жылдын аягына пландалууда. Amazon компаниясы жасалма буюмдарга каршы күрөшүн баштады. АКШ'да жана Европада өздөрүнүн жумушчу топторунун бренд каттоо ишин баштоого жумшаган. Башкача айтканда, сатуучулар буюмдарын сатыкка чыгарарда белгилүү брендтердин уруксатын алыш керек. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Формула 1'дин жаңы чемпиону Ника Розберг спорттон кетип жатканын жарыялап, жалпыны таң калдырды. Британдык командалашы Льюис Хэмилтонду Абу-Дабидеги жарышта утуп алган германиялык айдоочу бул спортто эң мыктылардан болуу жөнүндө кыялы орундалганын билдирди. Ника Розберг сезондогу 21 гран-принин 9'ун утуп алган. Футболдо Арсеналдын коргоочусу Масио Дебучи травманын айынан 6 апта ойнобой турган болду. Тренери Арсен Венгер буга абдан кабатыр экендигин билдирди. Дем алыш күндөрү 4-чү орундагы Арсенал Уэст Хэм менен беттешет. Жогорку тепкичтеги Манчестер Сити менен Челсини бир гана упай ажыратып турат. Бул эки команда дагы 6-чү күнү ойношот. Дем алышта болсо Эвертон менен Манчестер Юнайтед таймашат. Атлетика боюнча эл аралык федерация Орусия эл аралык жарыштардан бери дегенде февраль айына чейин четтетилген бойдон калсын деп кечээ добуш беришти. Президенти Себастьян Кои болгон эл аралык федерациянын кеңеши Орусияда мамлекет тарабынан допинг программасы иштетилгени үчүн өлкөнүн атлеттери спорттук таймаштарга катыша албайт деген чечимди күчүндө калтырды. Маселе февраль айында кайра каралмакчы. Жаңылыктардын соңунда барган сайын күч алып бараткан жаңы жылдык маанай тууралуу. 3, 2, 1. Президенттик кызматтагы соңку милдеттерин аткарып жаткан Барак Обама үй бүлөсү менен Американын улуттук елкасындагы отторду 8-чи жана соңку жолу жандырды. Ак үйдөгү бул салтанатка көптөгөн белгилүү кишилер катышты. Бийиктиги 6 метр болгон елка Висконсин штатынан алынган. Аны атайы ат араба менен жеткирип келишкен. Бул жана башка жаңылыктар азыр биздин интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Биздин дарегибиз BBC Kyrgyzchecket.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосу дагы уксаңыздар болот. BBC'нин жаңылыктарын ошондой эле Facebook'тан, Twitter'дан дагы табууга мүмкүн. Аны үчүн бизди BBC Kyrgyz деп издеш керек. Бүгүнкү берүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчылпон Койчиева. Дем алыш күндөрүңүздөр көңүлдүү өтсүн.